Başmayzamdın жаңы долбоорунда тил боюнча маселе каралган эмес. Талаштуу талкууга айланган расмий тил макамы тууралуу сунушту конституциялык кеңешмеге катышып жаткан жарандык активист сунуштады. Алгач кеңешменин мүчөсү Садирдин Төрөлиев орус тилин расмий макамдан ажыратуу сунушун киргизген. Андан соң жарандык активист анын ордуна англис тилине расмий макам берүүнү көтөрдү. Мына ошентип коомчулуктагы кызуу талкуу башталды. Антпесек биздин кыргыз Kırgız bolboy kala turgan bolduk. Yani Kırgız menen Kırgız degen söz şundan çıkıp atat. Sunuş bu menden çıkan jok. Bir top kayrılardan giyin men de bunu tura gördüm. Anglis tili biz Orusça da yürüyen olsak, cüzün aşık memleketlerimiz biz geningesi süre alalız da. Bir alarga kotormoçu gereği yok. Tüz mütüz bizim ekonomik proseslerin aylanışı dağı batırak bulut da. Orus dilinin resmi makamını alıp salu boyunca aytılgan sunuş tuğralı keçe prezidentin malumat kızmatının jetekçisi Nurgazı Anarkulov da ün katıp, bul tek kana Sadirdin Töraliyev'tin göz karaşı ekenin aytıp, kengeşme bul boyunca bir pikirge gelet degen işenimin bildirgen. Bul jağdayda jarandar konstitu Sosyalık dolbordun talkuusuna kızu katışıp jatkandığı baykaldı. Kırgız tilde jakşı o deyim. Menin oyum orus tilim ofisyalı türde kalsa bol öğret, Anglis çet tilde jok. Anglis deme kılbayım. Özüzdün kırgız tilde jakşı yürenu alsın da. Karşımın, biz de o Rusya baya strategiski partnerler de. Men karşımın. Biz özüz tilizde özüz yürenu da kansa pütelek biz anan gendim. Kayağı var azca. Özümde Anglis tilin ayağı kızıp jürüm, okup jürüm. Bu degen dünyalık rınaka yok. Dünyalık bağıtka çıkmanın bir yolu dep koyuyorum. Bunu Araplar til diye bilirdi. Hangi stilim? Hangi stilim bilirdi? Bu adamın özün çöresinde. Bunu muazzam diyoruz. Kırgız tili ulu til olup kalıyoruz gerek. Anan söz türde konstitusiya kirgizibiz. Anan sakkarı dili başka mekanizmlerle basım jasap okutuş gerek aldarga. Anglis tili degen sözgö men karşımın orus tili ofisialdык til болуш керек. Экинчи тил катары кыргыз тилден кийинки. Тургундарыбыз Россияда иштеп атат, ошон үчүн расмий тил орус тили эле калган туура деп ойлойм. Ал эми Республикалык Кыргыз тили коомунун вице-президенти Нуркыз Кадырбекованын пикиринде дүйнөлүк тилдерге болгон билимдүүлүк расмий макамдан көз каранды болбойт. Ал үйрөнгүсү келгендердин эрки жана каалоосуна жараша. Айтымында өлкө каатчылыкта күн кечирип жатканда расмий тилди алмаштыруу туура эмес. Бир мамлекеттин мамлекеттүүлүгүн аныктаган негизги атрибуттар территориясы, аймагы. Жана гимни, герми болгон сыяктуу эле бир мамлекеттик тил болсо болот. Калган тилди билиш үчүн аны расмий деп макам жаза салуунун зарылдыгы жок. Эгерде биз азыр бүгүнкү күндө орус англис тилине расмий макам берсек, элдин баарысы англис тилинде эркин сүйлөп калат дегенди түшүндүрбөйт. Буга жүйө катары 10 жылдан ашык убакыттан бери бизде расмий тил орус тили, бирок орус тилинде сүйлөбөгөндөр дээрлик 50% түзөт. Ошондуктан бүгүнкү күндө ооба англис тили дүйнөлүк тил, бул дүйнөлүк ареналга чыгуунун, адистердин кесипкөй болуунун, эл аралык стандартка дал келүүнүн негизги мүмкүнчүлүгү болуп эсептелинет. Ал зарыл экен, мен бүгүн эне катары өзүмдүн балдарым ошондой курстарга кошум чакырып эле окутуп атам. Аны бардык ата-энелер билет. Бирок бул үчүн баш тоорутуп, эми өзгөртөлү, өзгөртпөйлү деп эки жаат болуп, аны кошолу деп отурчу мезгил эмес. Бүгүн андан маанилүүрөк экономикалык, жаштарды тарбиялоодо моралдык этикалык көйгөйлөр бар. Бул арада талкууга Садыр Жапаровдагы Facebook баракчасы аркылуу өз пикирин билдирди. Ал Кыргызстан көп улуттуу экенине жана эл аралык мамилелерге токтолгон. Кече конституциялык кеңешменин бир мүчөсү конституциядан орус тилинин официалдуу статусун алып салууну сунуштады. Бул сунуш туура эмес. Орус тили ООНдун трибунасында колдонулган 6 тилдин бири болот. Мындан сырткары биз кылымдардан бери колдонуп келген улуттардын байланышын бириктирген тил болуп саналат. Евразия өлкөлөрү менен болгон байланышта жана карым-катнаштарды орус тилсиз жүргүзүү мүмкүн эмес. Ошондуктан орус тили расмий тил катары сөзсүз калыш керек. Бүгүн конституциялык кеңешме өз чечимин чыгарды. Анда Садирдин Төрөлиев тарабынан сунушталган орус тилин расмий деген макамдан ажыратууну четке какты. Расмий тил боюнча нормалар өзгөрүүсүз калды. Роза Акматжан кызы, Бекмамат Султанов, 7-канал, Ош.